Ассалому алейкум, достор! 5,8 доллар мага кайсыл жактан келип түштү? Ал бул МС деген баягы басып жүрүп, ар бир кадамыбызга акча төлөп берүүчү приложение аркылуу келип түштү мага. Мында биз 3 күн бою 3000, минимум 3000 шаг жасайбыз. Ошол жасаган кадамыбызга 2 доллардан төлөп берет. Аны биз, мисалы, бүгүн шаг жасасак, эртең мына «Получить вчерашний заработок» дегенди басабыз. Ошондо бизге мына «Я» деген жерге, могул жерге МС монетасы түшөт. Буну долларга алмаштырышыбыз керек. Долларга алмаштыруу үчүн «Рынок» деген жерге киребиз, P2P торговля дегенге киребиз, «Продать» дегенди басабыз. Анан мына «Продать» дегенди басып туруп, канча МС болсо баланста, ошону жазабыз. Мына бул 13, почти 14 МСке биз 2,8 доллар алат экенбиз. Бул жерге болсо торговый паролубузду жазабыз. Торговый паролду жаздым, «Продать МС»ди басабыз. Биздин МС монетабыз успешно долларга алмашат. Экранды бир обновить этсек, мына 2,2 доллар болуп калды. Бул долларды эми 24 саатта бир жолу Binance биржабызга чыгарсак болот. 24 сааттын ичинде келип түшөт акчабыз, 24 сааттын ичинде келип түшөт. 3 күн бою ушундай кадам шилтеп, үч неме кылсак болот, 3000 кадам жасап, 2 доллардан тапсак болот. 3 күндөн кийин бул «Движение» деген жерге кирип туруп, 15 долларлык премиари деген эме алышыбыз керек экен. Ушудан анан кийин күнүнө 4 доллар иштей баштайбыз. Ошол акчаларыбызды чыгарууга болот. Анан сөзсүз бул жерде басыш керекпи? Ооба, мен басканга убактым жок дегендер үчүн сонун бир лайфхак айтайын. Бул жерде чөнтөккө салып коюп иштеп жүрө берсек болот, бирок приложенияны ачып коюшубуз керек. Логин, паролду жазып кирип, ачып коюш керек. Анан өчүп калса, шагдар эсептелинбей калат да. Анан экинчи лайфхаки бул, мисалы, мындай, кандай десем, мына жерде пульт менен сиздерге көрсөтүп берейин. Мисалы, силерде неме бар болсо, телефон болсо, бул ушу телефон болсо, шаг болуш керек да. Анан өйдө, ылдый, өйдө, ылдый же басканда өйдөгө, ылдыйга чайпайбыз го. Мындай телефонду отуруп алып эле, мына телефонду, мисалы, приложенияны жандырып алып, анан мындай кылсак, шаг кете берет өйдө, ылдый же мындай узунунанбы, мындай кылсак, шаг кете берет да. Мына жерде, мисалы, азыр чайпап көрөйүн. Мен 61 шаг бар менде азыр. Мынакей, чайпап көргөндө уже шаг кетет, азыр кадамдар эсептелинет да. Сөзсүз түрдө басып же чуркаштын кереги жок. Отуруп алып деле телефонду нарыкка беракка чайпаганда, мындай болуп шаг басылып кете берет. Мынакей, көрүндү э? Ушундай жолдор менен иштесек болот. Акчасы түштү. Акча чыгарыш үчүн мына «Вывод» дегенди басабыз. Ушул жерден анан канча акча чыгарабыз, ошону жазабыз. Мисалы, 2,2264 болсо, так, точка коюп коеюн буга, пароль, вывод жазабыз. «Отправить вывод» дегенди бастым. Мына, отправить кетти. «Запись» деген жерди көрсөтөйүн. Мына, менин кечээги чыгарган акчам, бул бүгүнкү заявка берген акчам. Мисалы, Binanceка чыгарам десеңер, Binanceка ушундай болуп келип түшөт.